Мээ дайыма стрессте жүрүүнү жактырбайт. Мээ майды, тамекини, спирт ичимдиктерин жактырбайт. Эртең менен эрте тамак ичпей коюудан мээ жабыркайт. Ошондой эле машина айдап баратканда, телефондон сүйлөшүп атканда, спирт ичимдигин ичип, тамеки тартканда жана ар дайым стресс абалында жүргөндө мээ кыйналат. Мээ үчүн ар дайым таза, табигый, майлуу эмес тамак керек. Бирок таттуудан көп баш тартпаңыз. Мүмкүн болсо, таттуу жегиңиз келсе, бал жесеңиз пайдалуу. Мээ ар дайым таттууну, шоколадты жакшы көрөт. Бирок мээ баарынан дагы жылмайганды сүйөт. Андыктан ар дайым жылмайып жүрүүгө аракет кылыңыз, дейт 50 жылдык тажрыйбасы бар румыниялык профессор, нейрохирург Влад Сиуре. Ал 50 жыл ичинде 23 000 бейтаптын баш мээсине операция жасаган. Анын эң жаш бейтабы 2 күндүк ымыркай болгон.